Саламатсыңарбы? 8 класстын урматтуу окуучулары. Бүгүнкү сабактын темасы аныктоочтун милдетин аткаруучу сөздөр. Тема урока слова, выполняющие роль определений. Жагымдуу маанай каалайм балдар силерге. Жылмайып, жакшы көңүлүңөрдү буруп, сабакты окугула, көргүлө, жазгыла, анан кийин жообун жибергиле. С хорошим настроением начинаем слушать урок, ребята. И потом я жду от вас обратной связи. Сабактын максаты. Жаңы тема боюнча маалымат алуу, лексиканы жаңыртуу, иштөө, колдонуп, сүйлөп берүү, сабакты милдеттүү аткаруу. Балдар, 47 бетти ачкыла, эрежени окугула. Кыргыз тилинде илик жөндөмөдө турган атоочтук бардыгы Кыргыз тилинде илик жөндөмөдө турган атоочтордун бардыгы аныктооч болуп түшөт жана таандык маанини билдирип турат. Кимдин, эмненин деген суроолорго жооп берет. В кыргызском языке все имена в родительском падеже выступают в качестве определения и выражает значение принадлежности, отвечая на вопросы кого, чего. Прежде чем читать и переводить текст, запишите слова. Жаңы сөздөрдү балдар жазгыла. Талаш, спор, керектүүлүк, надобность, көрөр күн, жизнь, баарынан артык, лучше всех, айыктырат, вылечит, майда акчалай, как мелочь, таратып жиберүү, отпустить всех. Сөздүккө жазгыла балдар, жаттагыла, эсиңерге тутуп, кийин колдонгудай болгула. Ребята, надо записать сөздүк и выучить. Они вам пригодятся при переводе, а также по жизни. 48 бет, 64 тапшырма. Текст. Малдардын талашы. Спор животных. Бир күнү малдардын ортосунда талаш чыкты. Ар кимиси адамга керектүүлүгүн айтышты. Однажды зашел спор между животными. Каждый старался рассказать о важности для человека. Менсиз кыргыздын көрөр күнү жок. Мен араба ордуна жүк тартамын. Менин жүнүм болбосо кыргыз жылаңач калар эле, деп төө керектүүлүгүн сүйлөдү. Без меня кыргыз жизни нет. Я служу за место транспорта, вожу грузы, а моя шерсть служит для одежды человека. Так сказал о своей нужности верблюд. Жок, сенден мен артыкмын. Мен адамдын канатымын.
Мен қара қызматты да барынан артық қыламын. Нет, я важнее тебя. Я крылья для человека. Я делаю самую тяжелую работу. Менин етім, сүтім, же керекті. Менин сүтімден жасалған қымыз бардық орыну айықтырат. Менсіз көрер күні жоқ, деді жылқы. Мое мясо, мое молоко очень полезно. Из моего молока делают кымыз, который излечивает буквально все болезни. Без меня людям жизни нет. Сказал так конь лошади. Менин етім, сүтім болбосо, кыргыз күн көрө албайт, деди уй. Без моего мяса, молока нет жизни кыргызам. Так сказала корова. Сүтім менен етім мындай эле турсун. Менин жүнүм болбосо, кыргыз үйсүз калат. Мен кыргызга майда акчадаймын, деди кой. Я не говорю уже о мясе и молоке, но без моей шерсти кыргыз остался бы без юрты. Потому что ребята из юрту делают из кошмы вареной шерсти барашка. Я кыргызу как мелочь, как денежная мелочь, но нужная, говорит баран. Ечки да себебин айтты, и коза сказала о своей нужности. Булар чатакташып кожоюнуна барышты. Животные спорили и отправились к хозяину. Ким керектүү деп сурашты. Спросили, кто из них нужнее. Барыңар керектүүсүңөр. Вы все мне нужны. Барыңды керегин бар үчүн багып жатамын деп таратып жиберди. Вы все мне нужны, все важны, поэтому я за вами ухаживаю и содержу вас, сказал хозяин и отпустил их, отправил. Тапшырма. Задание. Тексти окуп, илик жөндөмөдөгү турган сөздөргө көңүл бургула. Читайте текст, перевод еще раз слушайте внимательно. Обращайте внимание на слова, которые стоят в родительном падеже, и отвечать на вопросы кого, чего, кыргызча кимден, эмнеден, и можете подчеркнуть их. Просто выписать из текста, не весь текст писать, а выписать. Кимден, например, менин, кимден, кыргыздын. Эми балдар саламатты калгыла, аракет кылып, текстти окуп, анактоошторду тапкыла. Старайтесь, ребята. Задавайте вопросы, находите определения и выпишите их в тетрадке.